23 июнда Бишкектин 1-май райондук соту Кемпиров иши боюнча тергөө абагында жаткан укук коргоочу Рита Карасартова менен активист Атай Бейшенбекти үй камагына чыгарды. Соттук жараянда адвокаттар айыпталгандардын бардыгын үй камагына чыгарып, аларга өлкө ичинде эркин жүрүүсүнө уруксат берүүнү өтүнгөн. İşti karap baştağın Sudya Marat Sıdıqov iki kişinin bögö çarasını özgörtüp, kalgandarın kamakta kaltırdı. Ошентип Бишкектин 1-май райондук сотунда Кемпиров иши боюнча 2 күндүк алдын ала сотту угуу бүттү. 26 июндан тарта иштин мазмуну карала баштайт. Шектүүлөр коюлган айыптарды макул эмес экенин кайталап келе жатышат. Азыр райондук соттон биз менен түз байланышта кабарчыбыз Жазгүл Эгембердиева турат. Жазгүл, салам. Алдын ала сотту угуу кандай өттү жана үй камагына чыккандар бул чечим жалпы эле иш тууралуу эмне дешти? Саламатсыздарбы? Укук коргоочу Рита Карасартова менен жарандык активист Атай Бейшенбек дээрлик 8 ай абакта отуруп, үй камагына чыкканына 1,5 сааттай убакыт болуп калды. Азыр биз 1-май райондук соттун имаратынын алдында турабыз. Сиздер көрүп тургандай, бул жерде эч ким деле жок. Анткени иш күнү жыйынтыкталды. Негизи ишти карап жаткан судья Марат Сыдыков саат 17:30 чамасында бүгүнкү процессти жабуу боюнча жабууну пландаган, бирок адвокаттар ага каршы чыгып, абакта калган 16 адамдын бөгөт чарасын үй камагына өзгөртүү боюнча өтүнүчүн бүгүн карап берүүнү өтүнүшкөн. Судья ага макул болуп кеңешүү бөлмөсүнө чыгып кеткенине биз күбө болдук. Андан соң кайтып келип мына ушундай жогоруда сен айткандай бакыт чечим чыгарылды. Укук коргоочу Рита Карасартова жана жарандык активист Атай Бейшенбек үй камагына чыгарылды. Ушул тапта калган 14 киши кайрадан тергөө абагына киргизилди. 8 айлык абак мөөнөтүнөн кийин үй камагына чыккан Рита Карасартова менен Атай Бейшенбек азаттыкка кыскача комментарий берди. Азыр кулак салсак. Кыргызстанда сөз эркиндиги жашайт, эркиндик болот. Акырындан кыймылдай баштады. Рахмат. Жок, анткени себеби мен ойлогом баарын чыгарыш керек. Бул иш саясий иш, эч кандай кылмыш ишке негиз жок. Мен ойлогом баарын чыгарат го деп. Жок дегенде ушу үй камагына чыккандар деген реабилитацияга башка регионго кеткенге деп суранса, эч канат турган жок. Мени анан Бейшенбек уулу Атай экөөбүздү ушундай бөгөт коюу чарабызды өзгөрттү. Калгандары чыгат обязательно жакынкы арада. Мен ишенем. Эми мен ойлоп атам, бул иш боюнча буйруса жакшы жаңылыктар болот. Албетте болуп аткан иш процесс боюнча коомчулук бардыгында маалымат бар. Ийгиликтер дагы алдыда, буйурса бардыгы бошоп кетет деген терең ишенич бар. Рахмат. Негизи Рита Карасартова менен Атай Бейшенбектин сөзүнө күбө болдук. Азыр 1-май районунда 2 күнгө уланган сот жараян жабык өттү. Ага камактагылар, үй камагындагылар, алардын жакындары нааразы болуп, нааразы болушту. Адвокаттар жараянды ачык өткөрүү боюнча өтүнүч келтиришти. Кийинки Кемпировабад боюнча сот процесси кийинки аптада 26 июнда уланмай болду. Негизи Кемпировабад иши боюнча 8 айлык тергөө жыйынтыкталып, эми бул иш сотко өткөрүлдү. Ички иштер министрлиги ишке жашыруун деген гриф койгон. Милиция 30га чукул адамды бийликти басып алууга айыптап жатат жана бул иш боюнча далилдер жетиштүү экенин айтып келет. Ал эми адвокаттар жана бул иш боюнча айыпталып жаткандар бул саясий куугунтук экенин айтып жатышат жана 8 айлык тергөө болгонуна карабай бир дагы кынтыксыз далил жоктугун айтып келишет. Бакыт, сөз сенде. Рахмат. Биз менен түз байланышта Бишкектин 1-май райондук сотунан кабарчыбыз Жазгүл Эгембердиева болду. Ал жаңы гана ушул үй камагына чыккан укук коргоочу Рита Карасартова жана жарандык активист Атай Бейшенбектен да пикир алып, аны биз сиздерге көрсөттүк. Кыргыз өзбек чек арасындагы Кемпиров суусактагычынын жери Өзбекстанга өтүп жатканына каршы пикирин ачык билдирип чыккан 30га жакын белгилүү саясатчы активисттер былтыр октябрда кармалып, Бишкектеги номер 1-чи тергөө абагына камалышкан эле. Ушул тапта кармалган 27 кишинин 14 абакта жатат, калган 13 башта айтылгандай
ар кандай жагдайда уйгамана чыкты. Милиция аларды бийликти басып алууга аракет кылган деп айыптап жатат. Иш кылмыш жаза кодексинин жапырт башламандык уюштурууга аракет көрүү бийликти күч менен басып алууга даярдык беренелердин негизинде козголгон. Абактагылар жана уйгамагындагылар мунун барын саясий куугунтук деп баалап келет.